Sizce oper otas, biz komersiyal banklarga sunuştama beri otavuz, mümkünçülüğünüz bolsa karap kovala de otavuz dep. Konstitucyabızda, Uluttuk Bank'ta mıyzamdarında, sizler bardık Kırgızstan'da komersiyal banklardı közömöldögü hukuktuusuzlar da. Oşo hukukuñuzdardan paydalanıp, şunda çay koçu komersiyal banklarga çara görbөйсүздөрбү? Эми уят эмес би десек, буларда уят деле калган эмес окшойт. Буларды кылмыш кылып атасыңар деп айтыш керек болуп калды. Силер кыргыз улутун, кыргыз мамлекетинин, кыргыз элин асынып алууга, өзүн бийик жерден таштай берүүгө негиз кылып жатасыңар деп айтыш керек болуп атат. Себеби укса, айтса укпай атат. Коммерциялык банктын өкүлдөрү, Улуттук банк укпай жатат. Булар өзүн өрттөп, өзүнө бензин куюп бергенден анан кийин кылмыш болгондон кийин карап атабыз. 10 секунд кошуп бергиле. Ошон үчүн урматтуу Улуттук банктын орун басары, эртең түштөн кийин өзүңүз жеке ушул адвокаттарынын баягы төрайымдарын кабыл алып койсоңуз, бир 3 адам кирет экен сизге. Рахмат, кийинки сөз. Жооп берип коесуңбу да? Кабыл алам. Кабыл алам деп айтып коюңуз. Урматтуу Шайлабек Карыбекович, сиз көтөргөн маселе боюнча, комиссиялар боюнча да биз иштүү улантабыз. Муну кандай жолдор менен ушу төмөндөтүшүн бул комиссиялардын баягы 3 адамды кабыл алуу боюнча биз ошону азыр сиздерге барып туруп ошо нэмелерин алып коеюн мен контакттарын.